Достор, дагы бир хайп проектке кирип жатам. Бул сайтка 10 доллар салып алдык. Анан биз үчүн, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, баардыгында күлүч турат. Анан VIP 1 ачылды. Азыр ушул жердин үстүнөн басып, завершитти басабыз. VIP 1де 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 77 цент иштейт экенбиз. Азыр заданияны аткардым. Эми отзвать деген жерди басып туруп, ушул акчаны чыгарууга коебуз. Бул жерге 3 доллар деп жаздык. Бул жерге адрес койдум, бул жерге пароль жаздым. Эмнеге бул жер 3 доллар болуп калды дегенде, биз башында киргенибизде карусель айлантканда кошумча 30 цент түштү, ошо менен кошо 3 доллар болуп калды. Эми подтвержденияны басабыз. Сиздерге деле ошондой берет. Мынакей, успешно кетти. Ар түрлүү берет да: кээ бирине 30, кээ бирине 50, кээ бирине 1 доллар. Мага 30 цент түштү. Азыр акчаны чыгарып алдык. Эми VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. Бул жакта акча салып иштейбиз, достор. Биз алган тарифте биз 10 доллар салып алдык, күнүнө 2 доллар 77 цент иштейт экенбиз. Жетинчи айдан тогузунчу айга чейин 2 ай иштеп берет экен. VIP 2 тарифи 20 доллар экен, күнүнө 6 доллар 77 цент иштейт экенбиз. VIP 3 тарифи 60 доллар экен, күнүнө 18 доллар 77 цент. VIP 4 тарифи 160 экен, күнүнө 48 доллар 77 цент. Ал эми VIP 5 тарифи 600 доллар экен, күнүнө 188 доллар 77 цент иштейт экен. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот, VIP 10го чейин бар. Ушунун ичинен биз эң кичинекей гана 10 долларлык тарифти сатып алып, 2 доллар 77 цент иштеп, чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө акча түшкөнүн көрсөтөм. Анан дагы бул жактан кошумча команда деген бөлүмгө кирип, бул жерден өзүңүздүн референс ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, дагы сиздерге үч линиядан акча түшөт. Биринчи линиядан 14, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан да 3% командадан акча түшүп турат. Ушундай, достор. Бул жерде киргениңиздерде эле карусель айлантканга болот. Ошо карусельди айлантып, түшкөн пайданы дагы кошуп чыгарып кетсеңиздер болот экен. Азыр мына финансы деген жерге кирип көрсөк болот. Мынакей, 30 цент карусель айлантканда түшкөн, 2 доллар 77 цент иштеп, экөө кошулуп 3 доллар 7 болду. Биз 3 долларын чыгарууга койгонбуз. 30.07.2024 жылы 15тен 58 мүнөт өткөндө 3 доллар чыгарууга койдук. Мына, достор, 3 доллар автоматический биздин баланска келип түштү, без комиссия. 2024 жыл 07 ай 30у 15тен 59 мүнөт өткөндө түштү. 58 өткөндө чыгарганбыз, 59 өткөндө түштү. Ошондо бир мүнөттүн ичинде акча түшөт экен. Ошондой, достор. Анан бул жака акча толуктоо үчүн мына перезарядка деген жерди басып, бул жерде трон түрүндө же TRC20 түрүндө салсаңыздар болот. Мисалы үчүн, трон түрүндө салсаңыздар, кайсы тарифти алсаңыздар, ошого жараша сала аласыздар. Бул жерде, мисалы үчүн, трондун бул жактагы жанагысына карап саласыздар да, курсуна карапчы. Мисалы үчүн, 10 доллар салып же болбосо 80 трон салышыңыздар керек. Эгерде 80 трон салсаңыздар, VIP 1 берет, а доллар түрүндө 10 доллар салсаңыздар, берет ошо. Анан дагы кошумча мына подарка турган жерди бассаңыздар, артыңыздардагы адамдар 60 доллардан өйдө акча салса, ушул сандыкчаны ачсаңыздар, ичинен доллар түшөт. Ошону да кошо чыгарып кетсеңиздер болот экен. Мага башында катталганым үчүн бонус берди доллар, ошону кошо чыгарып кеттим. Анан бул жерден админи менен байланышсаңыздар болот. Достор, биз бул сайтка 10 доллар салып, 3 доллар чыгарып алдык. Акча бир мүнөттүн ичинде түштү. Албетте, акча салып иштеп жаткандан риск бар. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм эч кандай. Бул жерде жазылып турат 2 ай иштеп берет деп, бирок точно 2 ай иштеп берет деп гарантия бере албайм. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.